Урматтуу, сымбаттуу, кымбаттуу Кыргызстандын көп улуттуу өспүрүм кыздары, бүткүл дүйнө калкынын кыздары жана калкы майрамдап жаткан эртеңки эл аралык кыздар күнү менен баарыңыздарды куттуктаймын. Бул күн баарыңыздарга шаттуу, көңүлдүү, жакшы маанайда өтүшүнө тилектешмин. Кыргызстандын кадырман калкын, айрыкча мугалимдер, ата энелер, агалары, инилери, кыздардын эжелери ушул күнү өспүрүм кыздарыбызга ар бир үйдө, ар бир мектепте, ар бир айыл өкмөттө жана жалпы эле ушул Кыргызстандын өлкө масштабында кыздар үчүн салтанаттар, майрамдар, куттуктоолор, түрдүү иш чаралар өтүшүнө биз, «Аталар кыздарды колдойбуз» кыймылынын мүчөлөрү, суранабыз, өтүнөбүз жана ошол чакырабыз. Биздин кыздарыбыздын баарына ден соолук, бакты таалай, билим, кесип, балалыгын оюн менен өксүбөй, зомбулук көрбөй, ушундай татыктуу балалыгын өткөрүшүнө биз, аталар, тилейбиз жана ушундай бата беребиз.